Азыр дагы баягы бул спорт деген өзү күчтүү тандалып келет да, чыгат байгеге. Анан ушул жерде катарда турган биздин жаш муундун келечектери, силерге чын ден соолук, узун өмүр, ажыбас кайрат силерге. Кудай буйруса, Кыргызстандын желбиреткен жакшы, ыймандуу, акыл эстүү балдардан болгула. Анан биздин ушу силерге оюн көргөзүп, ушу балдарыбызга стимул болсун деп, биздин айылдын мигрант болуп Россияда эмгектенип жүргөн ошол жерде акелерибизге, үкөлөрүбүзгө дагы бир жолу чоң, терең ыраазычылык билдирели. Өзүмдүн атыман, ушу силердин атыңардан, Бакыянын элинин атынан ыраазычылык. Алардын үй бүлөсүнө да бакыт таалай. Алар да ошол жакта баягы иш кылабыз деп жүрөт, алар да оору сыркоодон алыс болушун, дайыма жакшылыкта ушундай болот. Кудай буйруса, ушу дүйнөнүн чемпиону болгула, олимпиаданын чемпиону болгула. Силерге кааларым, эч убакта оорубай, могундай быйылкыдай жаман оору сыркоодон алыс бололу. Кудай буйруса, могу келе жаткан жаңы жылыбыз майлуу сүттүү жылдардан болсун. Ушул 20да кыла албаган нерсеңерди 2021де аткарып, кудай буюрса, райондун, областтын, республиканын чемпиону болгула. Силерге ошону каалайм. Аман болгула, дайыма бар болгула. Ошол сыртта жүргөн мекендештерибизге дагы бир жолу терең ыраазычылык.